Бүгүн энелер күнү. Бизди 9 ай курсагында көтөргөн, миң төркүн кыйынчылык менен жарык дүйнөгө алып келген, денебиз сак чоңоюшу үчүн колунан келгенин аябаган энелерибизди майрамы менен куттуктайм. Күндө күлүп, мээрим төккөн мерекем, куттуу болсун майрам күнүң, энекем! Алтын апам, кутман апам, кымбатым, өмүр берип ушул күнгө жеткирген менин апам, асыл апам, урматым. Энелик ыйык мээримин төккөн биздин сүйүктүү класс жетекчибиз Гүлбара Казатбековна, асманыңыз ачык, күнүңүз жарык, өмүрүңүз узак, турмушуңуз бакубат, бактылуу болушуңузду каалайбыз. Тарбиялап, таалим берип, турмуштун ачуу таттуусун биз менен көрүп, ар бир күнүңүздөрдү биз үчүн арнап, акыл насаатыңыздарды айтып, тарбияңыздарды аябаган менин сүйүктүү эжекелерим, байрамыңыздар менен! Өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар чың болсун. Мектебибиздин көркү, үй бүлөңүздөрдүн тиреги болуп, аман жүрө бериңиздер. Майрамыңар куттуу болсун, энелер! Мээримиңе кандай алкоо теңелер? Бала үчүн түн уйкудан ойгонуп, балага деп жанын берет энелер. Эне болот үй бүлөдө нурун чачкан, эне болот жарыктыкка сени тапкан, эне болот бөпөлөтүп, мээрим төгүп, эне болот ак бешикке бөлөп баккан, эне болот жылдыз болуп маанайыңа, эне болот бакыт тилеп таалайыңа, эне болот сен оорусаң кошо ооруган, эне болот жабыр тартып таалайына, эне болот көңүл бөлүп, кошо күлгөн, эне болот санаа тартып үйдө жүргөн, эне болот сагындырып балдарын, эне болот бата берип үйдө күткөн. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен!